Кеткеме албасаңар, мен таңарда алабыз анда. Анда бошотуп кетербиле деп. Булардын орузу ошол, бошотуп кетербиле деген орузу бар да. ККМ сүйлүүдө ондай мамлекетте болуш керек. Биз Кыргызстан эң артта калганбыз. Ошол. Базарда отурсаң акчаны укмуш табат деп ойлойт буларчы. Дубайда деген тиги таксистер такси менен жеткирсе, ККМ басып туруп чегин чыгарып берет. Сиз Дубай менен Кыргызстан салыштырбаңыз да. Салыштырабыз. Биз да ошого жетиш керек. Эгер де биз жетпейбиз деп жүрө берсек, жүрө беребиз ушул боюнча артта калыпчы. Окутулар өттү, бирок өздөрү де толком эчтемени деле билбейт экен, түшүндүрбөй атат бизге. Каякта 45 000 сомдо болбойт да, жок да. Аны билип туруп мына карапайым элди кайра-кайра кыйнай беребиз. ККМ'ға как бы айла жок кирип атабыз азырчы. Июль айынан тарта Кыргызстанда патенттин негизинде соода ишин жүргүзүү токтотулду. Мындан улам бирдиктүү салыктын негизинде иштегендер ККМ чек пайдаланууга милдеттүү. Мунун ичинде Бишкектеги Ош базарынын соодагерлери да бар. Соодагерлердин пикири кандай сурап көрдүк. Товарыбыз розница. Үч-түшүнү сатабыз биз. Анан мындан көптөрү чирик кетет. Чириктери көп чыгат. Анан ал откотту ким төлөйт? Биз үчүн 50 кило алма алып келсем, анын 5-6 килосу чирип кетет ысыкта. Ысык эмес, суук мезгилде деле үшүп алып кетет. Товарыбыз жерибиз иштеп аткан жерибиз слоя шарты жок да. Анан кийин калп эле ККМ'ге өткөлө деп эле элди заставить этип кыйнай береби. Булар 20% кыскарткан биздин эмечи контролер. Азыр 20% кыскартканда кайта биягынан чыгарып алат окшойт. 30 күнгө төлөйсүңөр дейт. Бизде эч убакта эз алуу күнү жок болуп атат. Өлсөң да оорусаң да ушул жерде ооруп өл деп атат да булар 30 күн иштейсиң төлөйсүң. А иштебей эс алалы десең ал күнгө акча алат. Эс алуу күнгө уруксат бербей атат буларчы. Окут иштеринде эле жүрүшкөн жок. Бир нерсеге кол койдуңуз жанагындай аппарат аласыңар деп анын аппаратын деле берген жок азырчы. Кеткеме албасаңар мен таңарда алабыз анда. Анда бошотуп кете бергиле деп. Булардын орузу ошол, бошотуп кете бергиле деген орузу бар да. Базарда отурсаң акчаны укмуш табат деп ойлойт буларчы. ККМ сүйлүүдө ондай мамлекетте болуш керек. Биз Кыргызстан эң артта калганбыз. Ошол. ККМ болуш керек. Даже Дубайда деген тиги таксистер такси менен жеткирсе, ККМ басып туруп чегин чыгарып берет. Сиз Дубай менен Кыргызстан салыштырбаңыз да. Салыштырабыз. Биз да ошого жетиш керек. Эгер де биз жетпейбиз деп жүрө берсек, жүрө беребиз ушул боюнча артта калыпчы. Биз өнүгүшүбүз керек, астыгачы. Ошол. Кызматтордун мэрде 5 сарда медицинский халат сатам. ККМ менде деле бар. Биринчи условияны түзүш керек элге. Любой жерде условияны түзүш керек. Мисалы аякта, биякта, Дубайда ККМ бар экен, башка бар экен, мисалы дей беришет да. Дубайда элге условия түзөт. Условия түзөт, анан кийин болот. Биз негизи Сейтек базары ККМКга баарыбыз эле өттүк. Анан мурда деген патент алчук да өзүчү. Ай сайын каалайсың, каалабайсың патент алчук. Азыр эми патент жоюлду. ККМКга өткөн эми бир жылда оборотуң 1,5 миллиондон 15 миллиондон жогору болсо эмне төлөп атпайсыңбы? Государственныйга налогчу. Эми аны көрөбүз да кандай болот. 1,5 миллион оборотубуз бизге жетпейт да негизи биз розница болгон үчүнчү. А если өтүп атса төлөйбүз. ККМКга өткөн бизге жакты, нормально эле. Мамлекеттик салык кызматынын маалыматына караганда жылдык кирешенин көлөмү 15 миллион сомго чейин акча жүгүртүүсү чыкпаса, анда ишкерлер эч кандай салык төлөбөйт. Ал эми 30 миллион сом болсо 0,5% салык төлөйт. Кирешенин көлөмү 50 миллион сомго чейин жетсе, анын 1% төлөйт. ККМКге 15 миллион көтөрүп турабы ставкасын. 15 миллионго мына Ош базарынын иш чагы бул майда сатылган майда чүйдө сатчу эле жер да. Мисалга 15 миллион болуш үчүн күнүнө 45 000 сомго чейин соода болуш керек экен общийчи. Каякта 45 000 соода болбойт да, жок да. Аны билип туруп мына карапайым элди кайра-кайра кыйнай береби. Анан эми сен токтотуш керек да. Анан условия түзүш керек, мына базар комдор. Мына мисалга условияны өзүңөр билесиңер, тартып атасыңар туурабы Ош базардын общий условиясын. Эми могу жакта мисалга пожар безопасности дегендер жок. Булар мисалы наркы мунариаттагылар чыгып алган. Бул жагына жол чыгып алган. Муниципальный жерлер болуп да. Аларга да кал тура кылышабы билбейм. Булар чыгарып салган. Эч кандай машина эч кандай кире албайт. Биринчи элге условия түзүш керек. Анан кийин ККМ требовать этиш керек да. Салык кызматынын кызматкерлери ишкерлерди жана базар администрацияларынын өкүлдөрүнө онлайн салык кызматтары боюнча окутуу жүрүп жатат деген менен соодагерлер окутуу иштери толук жүрбөй жатканын айтышууда. Окутуулар жүргүзө элек, биз баягы требовать эткенбиз, баары бизге түшүндүрүп, баарын жакшылап айткыла да, биз баары эле кол койгула дейсиңер, кол коюп кетип калабыз, жакшы деле түшүнбөйбүз депчи. Аны айтсаң да жаман көрүшөт да. Анан бизге невыгодно бул өткөнчү.
менин оюмча. Жөн эле куруу баракерчилик деп ойлойм да. Бизге дагы, налогуга дагы, базардын чоңдоруна дагы өлчө эле бара. Аябай оптом соода кылсак анда бир жөн. Анан биз 100 граммдан, 200 граммдан, 1 килодан ушинтип эле соода кылабыз. Жамгыр жаганда жан таматка, кышында вообще эле жүдөйбүз, каржайт. Анан ремонттой, ой, үшөйбүз. Кышта суук, кышында суукта чыдайбыз, жайында ысыкта чыдайбыз. Анан бирдеме десең эле орунду бошотуп бериле, кеткиле дейт. Эмне деп айтарымды да билбейм азырчы. Эми пас окутууларга барганда окутуулар берди эле өттү да бизде. Окутуулар өттү, бирок өздөрү де толком эчтемени деле билбейт экен, түшүндүрбөй атат бизге. Но биз өзүбүздүн түшүнүгүбүз боюнча эми биз безвыходный положение алдык, потому что фирмалардан товар кирбей калат. Ошол үчүн ККМга как бы айла жок кирип атабыз азырчы. Эртеңки күнү суук келет, мисалычы кыш келет. Кыш келгенде свет өчүп калат бизде. Свет өчүп калат, анан кийин күн суукта ККМ иштебейт 10 градустан кийин. Ошо өчүп калганда эмне кылабыз деп азыр башыбыз катып атат. Бирок да айла жок эле ошо законнун айласы жок, законго баш ийип ошого кирдик. Бул деген биздин, мне кажется, еще Кыргызстанга чуть-чуть эртерээк киргизилди деп ойлоп атам да. Патент болгондо бизге жеңилирээк болот. А ККМди болсо биз кененирээк түшүнө элек. Биз негизи бир аз эле түшүндүрүп ККМди бекер таратып берди Ош базарга. Анан биринчи жылдан баштап иштете бергиле деген. Анан кээ бирки келгендерге мындай сумма чыгарып эле иштетип жатабыз. Салык кызматынын маалыматына ылайык, азыркы күндө ишкерлердин 90% ашыгы бирдиктүү салыкка өтүшкөн. Түшүндүрүү иштеринен соң өзлөрү түшүнүп, өзлөрүн ыктыяр менен өтүшүүдө. Жана алардын ичинден нааразычылык билдиргендер деле жок эмес. Алар түшүнбөстүктөн же болбосо кандайдыр бир башкалардын бурмалоосунун негизинде түшүнбөстүктөр жаратып атышат да. Алар менен дагы иш жүргүзүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бир гана ККМди колдонуш керек жана ошондой эле өзөрүнүн страховой взнос төлөш керек да. Страховой взностун негизинде алар өзлөрүнүн кийинки келечектеги өзлөрүнүн пенсиясын чогултуп аткан негиз болот да. Ал эми өзгөчө объектиге кирген Дордой, Тураталы, Эл базары жана Ош облусундагы Кара суу базарлары өзүнчө салык режимине өткөрүлгөн.